Эмгегибизге чоң рахмат, Самара Нарматовага. Биз ушулардын эмесинен, эмгеги менен үйлүү болуп отурабыз. Кудай кааласа, баардык нерсеге сабыр керек. Сабырдуу болсоңор, баардык ийгиликке жетесиңер. Чоң рахмат силерге. Самара эжеге чоң рахмат, бүтүн бизге үй алып берген, үйлүү болуп калдык, баары жакшы бүттү. Рахмат. Эмне дейм, көп кыргыздар үйлүү болсун Самара эженин артынан. Ошо. Кызга рахмат айтасың. Ооба, айтайын, айтсам. Жок, камерада дагы айтса. Кыргызстандын жаранымын. Москвада иштегениме 2 жыл болду, официально иштейм 2 жылдан бери. Москвадан үй алган себебибиз эми Самара эженин шарттары туура келди, жакшы жакты бизге шарттары, тез болду үй дагы. Ошол менин балам алып атат бул үйдү бизге дагы. Биз жакты кыргыздар көп үй алганы бизге себеп болду. Биз ошолорго ишендик, ошолор аркылуу Самарага алып берген. Биз көзүбүз жетип, ишеничтүү болуп, анан Самара менен договор түздүк. Аябай жакшы өттү сделкабыз. Балам, кудай кааласа, үйлүү болду. Официально иштейбиз Ивановодо. Кандай ошол үй, биз деле көп үйлөрдү көрдүк, бирок биз алган үй бизге аябай мындай, кандай десем, аурасы, баардыгы жакты. Кыргыздар, баардыгыңарга советибиз: ушун Самара эмесинен, Kg недвижимостьтон үй алгыла. Баардыгы жакшы, сабырдуулук менен баардык нерсеге аракет кылсаңар болот. Биз кубанычтабыз. Ошолордун баардык кызматкерлерине чоң ийгилик, иштерине ийгилик, баардыгы бактылуу болсун, тапкандарынын берекесин берсин, бизге окшогон канчалаган кыргыздардын алкышына ыраазы болуп жүрө берсин.